бүгін гуманитардық миссия мейрим атту болып Кыргызстанга биздин балдар кайтып келди. Эми балдардын кийинки жашоо турмушу кандай болот, ал боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атайын иштеп чыккан планы бекитилген буйрук менен. Ал планда бул балдардын бардык тараптан укугун коргоо максатында балдарга жакшы реабилитация көрсөтүлөт. Биринчиден айтып кетиш керек, балдарды күтүп аткан үй бүлөлөр бар, тууган туушкандары, чоң ата чоң апалары, бир туугандары күтүп атат. Анан ошол үйгө барууда биз балдарды биринчи сак саламаттыгын, ден соолугун текшеребиз. Андан тышкары балдардын билим жагынан жана балдардын башка дагы өсүп өнүгүүсүнө кандай дагы иш чараларды кылыш керек, бардыгы планда толук көрсөтүлгөн да. Балдарды алып келүүдө биринчиден балдардын бул жакта Кыргызстандагы үй бүлөлөр менен иш жүргөн. Чоң ата, чоң апалары, бир туугандары келип кайрылышкан, кайтарып бергиле деп балдарды. Алар күтүп атышат чыдамсыздык менен. Азыркы күнү эң жакшы кыйын психологтор, атайын социалдык кушу педагогтор, мугалимдер балдарды жакшы реабилитациядан өткөрүшөт, үй бүлөлөрүнө кайтарып беребиз.